ошондуктан губернаторго бардык проблемалар жүктөлгөн эле, укук берилген эле губернаторго, иш жоопкерчилик берилген эле губернаторго. А бүгүн болсо областты губернатор башкарбайт, тиги өкмөттүн өкүлү башкарат. Мына ошондуктан анда канча правасы бар, канча мүмкүнчүлүгү бар, канча жоопкерчилиги бар, аны мен жакшы билбейт экен. Мына ошондуктан тиги биринчи закон губернаторствода губернаторлорго толугу менен бийлик берилген эле да, ошол областтагы жоопкерчилик и жоопкерчиликтин бардыгы. Мына ошондуктан биз обстановкага карап туруп, абдан тыгыз байланышта мен иштегенбиз Ленинабад областы, Тажикстан менен и Өзбекстан менен. Мындай чыгылар болгон эмес биздин убагында. Демек, ыйгарым укуктан дагы бир нерсе таасири бар деп атасызбы? Өтө чоң да, өтө чоң болгон, өтө таасири күчтүү эле. Азыркы өкүлдүн канчанын мүмкүнчүлүгү бар, канчанын жоопкерчиликтиги бар, канчанын укугу бар, мен толугу менен билбейт экенмин. Ошондуктан эгерде тиги ал закон менен биринчи закон өзгөртүлдү, экинчи законго анан үчүнчүсү салынып губернаторство, анан кийин тиги өкүлгө өтүп калбадыбы. Ошондон көз каранды болот деп атасыз. Мына ошондуктан бул проблема өкүл болгондуктан кийин мен ойлоймун, укук тиги областтын жетекчилеринин укугу төмөндөп кеткен да. Мына ошондуктан тиги областтын жетекчилери, райондун жетекчилеринин мүмкүнчүлүктөрү, өзүнүн укуктары бир топкузга болгондуктан мына толук чечүүгө мүмкүнчүлүктөр аларда жок. Комиссия республикада түзүлгөн. Комиссия республикалык деңгээлде түзүлгөн. Комиссия тиги чегара боюнча, ал тиги областтык областтын жетекчилеринин орун басарлары ошо комиссиянын составында иштейт. Биз мына 90-жылдары биз ошол как проблемаларды кандай экенин толугу менен комиссияга жеткирип турат элек. Рахмат. Орозбек агай, кошуласызбы? Демек, баягы ыйгарым укуктардан да көз каранды болобу же жана сиздер айтып кеткен көйгөйлөрдү, маселелерди чечүүдө жергиликтүү бийликтин чечкиндүү кадамы дагы зарылбы? Жергиликтүү бийликтен албетте көп нерсе көз каранды. Бирок жергиликтүү бийлик бул чек ара маселесин чечип кое албайт. Ленинабадтын жетекчилиги деле соктук, Баткендики. Бул мамлекеттик деңгээлде эки мамлекеттин тышкы иштер министрлигинин адамдары катышкан жумуш топтор бар. Ошолордун сүйлөшүүсү менен эксперттер тактоп, документтерди карап отурган чечиле турган маселе. Анан ошол эле комиссиянын мүчөсү, өкмөттүн ыйгарым өкүлдөрү деле бар. Анан эми ал кезде бул Мамат Айбалаев иштеп аткан кездеги ситуация бир аз башкачараак болчу. Тажикстан ал кезде 97-жылга чейин жарандык согушта болду. 92-жылдан 97-5 жыл. Андан кийин чек аралар жаңыдан такталып баштаган. Эски болчу ал кезде. Анан дагы бир топ маселелер көп кез болчу. Жетекчилер дагы жашыраак кез эле ал кезде. Кошуналарда. Азыр болсо мына эми жанагы дүйнөдө бир аз башкачараак айтканда бир мисал, мына Казакстан менен чек арабыз такталган. Биздин Казакстан менен конфликтибиз токтоп калды. Машиналарыбыз Бишкекке чейин очередь кеткизилип эле маселе чечилип атпайбы. Демек, бул боло берет. Табиятында бул табиятында эмес, бул биздин мамлекеттерге эле мүнөздүү, бул мыйзамдын иштебеген дейм. дагы бир биринчиден Мамат Бариповичтин иштегени ошол жерге сиңип кеткенин бул эми айтып коюш керек да, кез келгендечи, бул элдин оосунда калган. Албетте тарыхта эле эмес, мындай жергиликтүү деңгээлде болсо дагы ушундай өтө көйгөйлүү жерлерде жетекчилердин кимдигинин, кишилигинин орду дагы чоң да, личносттун ролу. Мына ошол жагын алганда Мамат Бариповичтин иштеген маалында деле татаалдыктар бар болчу, бирок бул кишинин өзүнүн баягы ошол жерде маселени жакшы билген, элдин арасындагы аброю, анан жанагы коңшу мамлекеттеги өзүнүн визавилери менен тең ата сүйлөшө билгендигинин бир кандайдыр бир ушул маселеде өтө курчуп кетүүнүн алдын алууга кошкон салымы бар. Аны калыстуу үчүн айтып коюш керек. Анан менин оюмча жергиликтүү бийликтин жасай турган жумуштары көп да. Мамлекеттик деңгээлде, өкмөттүн деңгээлинде кабыл алына турган чечимдерге ал тургай жана парламентте каралган мезгилде ушул маселеге акценттерди туура коюу үчүн, милдеттеги жакшы аныктап чечимдер туура чыгарыш үчүн
жергиликтүү бийликтин бардык бутактары, бардык тармактары баягы толук жана ынанымдуу толук камтыган маалыматтарды, так маалыматтарды берип туруу жагынан улардын аткара турган ишин эч ким аткара албайт. Анан биз жергиликтүү бийлик дегенде жалаң эле аким, айыл башчы эмес, ар кичи коомдук тартипти сактоочу органдар, күч түзүмдөрү, укук коргоо органдары, мына ушулардын жасай турган жумушу. Баягы маселени алдын алуу, конфликттер, чек аралуу тарыйм ал жерде бар да потенциалдар, ошону дайыма баягындай мониторинг кылып турган, кез келгенде ошо сигнал берип турган, жолун айтып турган жагынан жергиликтүү уюмдардын жасай турган жумуштары өтө көп. Муну жасаш керек. Муну наркы тарап менен, визуалдары менен кошо иштеш керек да. Участковый, наркын участковый менен, УВДС ошо УВД менен дегендей. Ушул чек арада ушундай окуялар катталган сайын жана эл аралык келишимдер бузулган учурларда мамлекеттер бири-бирине нааразычылык нотасын жиберип атышат деп атабыз. Анан ушул нерсе ошо эл аралык кызматташтыкта, укуктук талаада кандай чечилет болду экен деги эле эл аралык саясатта? Ушул нерседен бир жыйынтык чыгабы, андан ары кандай өнүгөт окуялар? Мага эми биринчиден ал дипломатиялык каналдар менен мамлекеттин тигилже бул маселеге көз карашы билдирилет да. Мына ошондуктан ушул дипломатиялык протест нотасы, баягы каршылык көрсөтүү же пикир билдирүү нотасы бул эң жогорку деңгээлдеги дипломатиялык кадам деп эсептелет. Себеби эки мамлекеттин, кайсы бир мамлекеттин башка мамлекеттер менен болгон мамилелеринин күндөлүк карым катнашын, алакасын жүргүзө турган жол бул дипломатиялык канал болот. Ошол дипломатиялык канал аркылуу бул нота жөнүндө миттен чыккан нота эмес, мамлекеттин позициясы. Анан бул эң чоң кадам. Буга күндө эле ар чатака эле протест берилбейт. Бул мамлекет, мына мен бармын, бу жерде менин укугум бар. Дипломатиялык протест нотасы деген бул мамлекеттин укугунун юридикалык жактан корголушу болсо керек. Биз мамлекет катары өзүбүздүн мына ушул маселеде, ошол жерде укугубузду бирөөнүн чайнап жатканына макул эместигибизди билдирип атабыз. Бул көңүлгө алына турган, этибарга алына турган ошол өлкө тарабынан кадам болуп эсептелет. Эгер буга да баш ийилбесе, мындан кийин башка жолдор бар. Жанагындай арбитраж болот, эл аралык соттор болот, жогорку уюмдарга кайрылат. Бул ошол эң чоң кадамдардын эң акыркысынын бир алдыңкысы деп эсептейбиз. Талант агай, мына ошол расмий дипломатиялык мамилелерден сырткары элдик дипломатия деп да көп айтабыз да, ошол коңшу жакын жашаган, керек болсо аралашып жашаган элдердин ортосунда дагы жана элдик дипломатиянын ролу бүгүнкү күндө да актуалдуу деп келе жатпайбызбы? Эми мына жогоруда айтып өтүштү, мына жергиликтүү бийликтин иши жөнүндө дагы сөз кылыш керек. Себеби көп учурда бир айылдын эли экинчи айылды жакшы тааныйт, бири-бири жакшы таанышат, катышып жүрүшөт, кээде тойлоруна келет дегендей. Мына ушул таптакыр бирин-бири тааныбай алган эл эмес булар. Кошуна тажиктерди кыргыздар тааныйт, кыргыздарды кошуналар тааныйт. Бирок жергиликтүү бийлик көп учурда ушундай бир нерсени байкадым. Бишкекче келип чечсин бул маселени. Бишкектегилер эмне кылып атат деп эле Бишкекти карап отурушат. Кээ бир нерселерди өздөрү чечип коюш керек. Райондун прокуратурасы бар, комитет безопасности бар, тиги милициясы бар, айыл башчылары бар. Алар өздөрүнчө чечип, анан такыр эле болбой эле каптап келатса, анда мамлекет туруш керек да. Азыр тескерисинче болуп атат. Биринчи бирдеме болсо таш атышат, эме болот. Анан кийин мамлекет кайда? Жергиликтүү бийлик эмне кылды? Алар да аракеттениш керек. Мына ушул жанагы народный дипломатия деп атпайбы? Ушул нерсени дагы колдонуш керек. Анан кечке эле Бишкекти карап отурса, Бишкектин дагы башка проблемаларга алаксып калышы мүмкүн, башка нерсе болушу мүмкүн. Анан ушул жагындагы эл, ушул жагынан дагы жергиликтүү бийликке чечкиндик көрсөтүш керек. Мына Мамат Агабаевич учурунда иштеп аткан учурунда адекваттуу чараларды көрүп койчу ошо жергиликтүү бийлик эле. Ошо менен кайра өздөрү келип кокуй дешип, анан жолугушуп эле жакшынакай болуп умала таап ачкан да. Аксакалдар бар, жаштар союздары бар, немелер бар, жана айылдар комитеттери, ушулар анан ушундай куда сөйөктөр бар, карым катнаштар бар да, ошолорду колдонуш керек. Бул жагындагы баягы жергиликтүү бийлик дагы кечке эле Бишкекти карап кокуйда бирдеме болсо эле баягы чакырып эле
этпеш керек да. Ассаламу алейкум. Бұлар бұл азыркы дебаттың қатысушыларының сөздерін жарым-жартылай ұғып бүттім. Мен бұл жерде не деп айтқым келет? Бұл жерге қошымча қылып бардық сөйлеген сөздері тура. Бұл жерде мен қошымча қылып айта тұрған нәрсе, мына азыр комиссияның составын сөзсіз түрде ошол жергиликтүү ошол жашоочулардан жок эле дегенде бир 80% комиссия ошолордон болуш керек. Себеби дегенде биринчиден алар күйүп-бышып биздин ошол кызыкчылыктарды талашканы, анан ошол чыгарылган чечимдин жоопкерчилиги дагы ошолордо болот да. Олар ойланат, мен бул жерде азыр бирдеме кылып койсом, эртеге мен кантип жашаймын өзүмдү, кандай болот дейт. Комиссиянын составын көбүнесе мына Бишкектен, мына азыркы мага чейинки сүйлөп кеткен аксакал айткандай, Бишкектен эч качан ошол Баткенди чегерада бир күн дагы жашаган эмес, бир күн дагы көргөн эмес адамдарды коп коет. Көбүнесе ошондой болуп эле, анан дайыма эле ушул алар баргандан кийин ушул тажик эли, өзбек эли аларды сыйлап, чайын куюп, акачон, пакачон, ана мына деп эме кылса эле, анан чечимдерге ошолордун эмеси мындай терс таасирин тийгизип коет, ошолордун мындай келгени. Ошого мына жергиликтүү Баткен элине, Лейлек элине ошол чечмедеги ошол кадамжайлыктар өздөрү чечсин. Мына аксайлыктар өздөрү чечсин. Актатыр, Самаркандек ошол бардык андарак ошол элдин ошол жердеги ошол бизче айткандай ошол сарт көргөн кишилер ошолор чечиш керек бул маселени. Болбосо дайыма ушундай чыр-чатактар чыга берет. Буну азыр эми бул чегараны билбейм, неге чечпей атат. Мына Өзбекстан президентине эмне кереги бар мунун ушундай кылып айыкпаган жара бойдон таштап коюштун? Мына Тажикстан президентине эмне кереги бар бул чегарадагы эме? Мына өздөрү бир нерсе десең эле, вай мусулманбыз, бири-биримизге унакы кымашыбыз керек, ана мына дейт. Vay bir Türk atanı bollarımız, mınaka kımaşımız gerek, vay birge bolaylık, anamına deyt. Birok, qarap görsen, mına misal üçün, esep baştalganda, her bir jaş balada, 10'dan alma bolsa, oyun baştaldı. Karasan ile Kırgız'da 4 alma kalat, berke eko, ne? 13'ten almalı bolup kalat da. Mına. Dayıma aldanıp basıp жүрөбүз. Мына ушул проблеманы чында эле карасаң, азыр жылдан жылга Кыргыздын гана жери азайып кетип атат, Өзбекстандыкы менен Тажикстандыкы көбөйүп кетип атат. Бизге карай. Мисалы үчүн Советоватты алды, Беговатты алды, бияктан Аравандагы жерлерибизди алды, тияктагы Унгарто, канчалаган жерлерибизди Өзбекстан алып атат. Мына болсо жылдан жылга мына Тажикстан экспансия кылып, тихий экспансия кылып атышат да. Үйдү өрттөп берет, үйдү таштап атып чыгып кетебиз. Ошол жерге 4 сотик киришет, 5 сотик, 10 сотик киришет. Анан дагы бир нерсе кылат, арыктарды алып атат, неме күндөн күнгө ушундай болуп атат да. Мына мен мисалы үчүн улутчул эмесмин, мен мисалы үчүн нацист, фашист эмесмин. Бирок конца концов любой нерсенин чеги болуш керек да. Любой нерсенин чеги болуш керек. Эми мындай карап көрсөң, эмне себептен шуну мына биздикилер бар тур, боптур, силер мынандай деп атасыңар. Туганчылык, досчулук, бирге мамиле бар жокты айтып атасыңар. Эмне себептен? Мына карагыла. Мына Советоватты алып алдыңар. Эмне себептен биякта водохранилищелерди талашып атасыңар, тетиги Ала Бука жактагы, Аксы жактагы. Эмне себептен мына немеде Дегерес деген жерибиз бар, ал жер кетти. Мына Араванда канча жерлерибиз кетти. Ошолордун бардыгын эмнеге айтпайт дейм да. Боптур, силер эмнеге баскынчылык кылып атасыңар деп каттуу коюш керек да бул маселени. Эмнеге? Боптур, мына силер боптур
мына достчулукту каалайт экенсиңер, эмени каалайт экенсиңер, а бул жагы башкача болуп атат го, буягы баскынчылык болуп атат го деп муну катуу айтыш керек да. Мына и комиссияны ошол жерде ташатышып, ошол жерде 50 жыл жашаган такшалган адамдарды коюш керек. О, мисалы үчүн чын айтып атат. Бу чек арада жашаш өтө кыйын. Чек ара маселесинде өтө кыйын. Коңшуң менен враждовать этсең, мына Кудай тооба кылдым. Канча жүдөтүп берет, канча жаның чыгарып берет. Бул жерде чоң бир маселе болуп атпайбы? Бул эки улуттун ортосунда, эки мамлекеттин ортосунда мына төшүн тосуп бериш бул өтө кыйын маселе. Ошого мына бардык кыргызстандыктар, бардык биздин ушул ар бир мен кыргызстандыкмын деген жарандардан мен айтар элем, 10 сом, 20 сом, 50 сом, 100 сом акча эмес азыр. Чындап келгенде. Ошого бир бирдиктүү счет ачып туруп, ошол жердеги кишилердин ошол үйлөрүн ушундай салып беришибиз керек. Багы үй темирден болуш керек. Мына кирпичтери, немелери, мисалы үчүн үйдү өрттөп берсе, мисалы үчүн кайра эле үйдү бир аптада кайра эле актап, сырдап, ордуна коюп туруп, кайра үй кылып берип кое турган ошондой мындай эмесин караштырышыбыз керек. Огнеупорный материалдардан жасап беришибиз керек. В огне не горит, в воде не тонет деген материал керек бизге. Ассалому алейкум. Тынчтык, амандык, береке болсун.